Жакшыларым, баарыңыздарга салам. Мен Мурул Нуракова, БН оку борборунун негиздөөчүсү. Бүгүн сиздер менен өзүн өнүктүрүүнү эмнеден баштоо керек деген теманын алкагында сүйлөшөбүз. Баары эле жакшы билишет өзүн кантип өнүктүрүүнү. Бул боюнча атайын китептерди окушат, видео сабактарды көрүшөт, тренингтерге барышат, ийгиликтүү адамдардын кеп-кеңештерин угушат. Бирок мына ушул алган маалыматтын негизинде кандайдыр бир аракеттер жасалбайт же жасалса деле натыйжа чыкпайт. Эмне себептен? Биринчиден мотивациянын жоктугу, жалкоолук, жоопкерчиликтен качуу, өзүн аёо. Анан эң негизги себеби бул жылдап калыптанып калган көндүм адаттардан арыла албоо. Мына ушул адаттар биздин өз алдыбызча өнүгүбүзгө тоскоол жолтоо болуп келет. Бүгүн сиздерге мен ушул практика жүзүндө колдонуп келе жаткан, ушул өзүн өнүктүрүүгө багытталган негизги ыкмалар менен бөлүшөм. Өзүн өнүктүрүүгө биринчи кадам. Күн сен эмес, сен күндү тосуп ал. Эрте менен турганды адатка айландыр. Баарыбыз эле угуп жүрөбүз, эрте менен турган адамдын ырызгысы мол болот деген сөздөрдү чындыгына бекеринен айтылбаптыр. Ийгиликтүү адамдардын баары жер агарбай турушат. Бул учур өзүбүздү таанууга, ар тараптан өнүктүрүүгө өтө ыңгайлуу. Мисалы үчүн спорт менен алектенүү, китеп окуу, жараткан менен сүйлөшүү, муздак душ кабыл алуу жана башка көптөгөн. Анан дагы жакшы нерсе, бул эрте менен эч ким сизге тоскоол болбойт. Өзүңүз менен өзүңүз болуп, сүйлөшүп, өзүңүздү жакындан таанууга сонун мүмкүнчүлүк. Эми эрте турууну системалык түрдөгү аракеттин негизинде ишке ашырганыбыз оң. Мисалы үчүн күн сайын 9:00 туруп жүрсөңүз, эртең 6:00 тура турган болсоңуз, анда туура эмес болуп калат. Себеби дегенде, 3-чү күнү сиз турбайсыз. Денени башкаруу кыйын, дене кыйналып калат. Ошондуктан 9:00 туруп жүрсөңүз, эртең 9:05 калганда туруңуз. Анын эртеси 9:10 калганда. Анын эртеси 3-чү күн болуп калат, 9:15 калганда туруп жүрсөңүз, кыска убакыттын ичинде сиз дагы таң заардан турганды адатка айландырып аласыз. Экинчи кадам спорт менен достошуу. Спорт менен алектенип, аны адатка айландырып жашооңузга киргизүү үчүн бир жума бою эрте менен сыртка чыгып 5-10 басасыз. Экинчи жума мына ушул аракетиңизге жөп-жөнөкөй эле физикалык көнүгүүлөрдү кошуңуз. Мына ошентип отуруп бир айдан кийин кадимкидей спортко жакындай баштайсыз. Спорт бул эрктүүлүк, сергектик, анан эң негизгиси энергия. Энергияны негизинен адам баласы спорттон алат. Организмде карасаңыз өттө бир акылдуу. Эгер биз аз энергия корото турган болсок, организмибизге ченелүү гана энергия берет. Ал эми көп энергия корото турган болсок, ошончолук эки эселеп көбүрөөк энергия берет. Кыскасы, энергияны аны коротконубузга жараша алабыз. Көбүрөөк коротобуз, көбүрөөк энергия алабыз. Үчүнчү кадам убакытты туура пайдалануу. Жакшылар, убакытты өзүбүз башкара албасак, убакыт бизди башкарып коёт. Ошондуктан ар бир мүнөтүбүзгө маани бергенибиз оң. Убактыбызды социалдык тармактарды барактоо, компьютердик оюндарды ойноо, пайдасыз адамдар менен сүйлөшүү менен коротуп албайлы. Өткөн өмүр кайра кайтып келбейт. Ага кеткен энергияны, убакытты пайдалуу жумуштарга коротконубуз, жумшаганыбыз оң. Айрыкча телефонго чектөө киргизиңиз. Антпесеңиз 10 карай коюн деп 2 сааттык убактыбызды уттуруп жиберебиз. Дагы бир жакшы ыкма. Жасала турган жумуштарды күн мурун кагазга сөзсүз түрдө жазып алыңыз. Бул ошол күнүбүздүн аябай пайдалуу, эффективдүү өтүшүнө жардам берет. Пландап жазып атканда өзүңүз, жакындарыңыз, үй бүлөңүз, анан жумушуңуз биринчи планда болуш керек. Жашоо бизде эмес, биз жашоону башкарганда үйрөнөлү. Өзүн өнүктүрүүгө 4-чү кадам. Керексиз, колдонулбаган, эскилиги жеткен буюмдардан тез аран ишинде арылууга аракет жасаңыз. Себеби ушул буюмдар сиздин энергияңызды жок кылып салат. Күн сайын
үйіңіздің, кеңсеңіздің, автоунаңыздың, телефоныңыздың ішіндегі қолданылбаған бұйымдарды, материалдарды таап, аны четінен тазалай баштайсыз. Тазалағанда кейін қадимгідей сізде энергия, анан жеңілдік пайда болады. Анан ең негізгісі негативтен арылғанғадағы өте жақсы шықма. Бешінші қадам тіл үйрен. Өз енетіліс менен чоғылы англис тіліндағы өздіштір. Әнткені бүгінгі күнді миллиардтан ашық адам мына ұшыл тілде сөйлешеді. Ең керекті, пайдалу, қызықты материалдардың басымды бөлігі дағы мына ұшыл англис тілінде. Қаншалық тіл білсе ошончылығы дил білеміз дегенде, тіл өздіштіру арқылы аң сезімімізді, дүйнө танымымызды, ошондой эле интеллектуалдык деңгээлибизди өстүрүүгө мүмкүнчүлүк алабыз. Алтынчы кадам ораторлук өнөр. Бул өнөр бүгүнкү күндө жашоо талабы болуп турат. Биз ойлошубуз керек, бул өнөрдү бир гана көпчүлүктүн алдына чыгып сүйлөгөн учурда гана керек деп. Жеке жашообузда дагы аба менен суудай эле зарыл илим. Эгерде бир эле жолу мыкты деңгээлде жөндөп ала турган болсок, көптөгөн ийгилик каалгаларынын ачылышына шарт түзөт. Ыңгайлуу көндүм, жайланышып калган аймагыңызды кеңейтиңиз. Бул үчүн буга чейин баспаган жолдорду басыңыз, барбаган жерлериңизге барыңыз. Таанымаган адамдар менен таанышыңыз, жаңы аракеттерди жасаңыз. Жаңы аракеттер демекчи, өзүңүзгө жаккан музыкалык аспаптарды үйрөнүңүз. Сүрөт тартыңыз, китеп окуңуз, китеп жазыңыз, кинотеатрларга барыңыз, стилиңизди өзгөртүңүз. Үйүңүздүн жасалгасын жакшыртыңыз, эмеректердин ордун өзгөртүңүз. Мына жөнөкөй эле кадамдардан баштасаңыз болот. Бир сөз менен айтканда, бир жерде турбайбыз, кыймылдайбыз, өзгөрөбүз, өсөбүз, жаңыланабыз. Жакшыларым, эгер де жогоруда айтылган сунуштар сиздерге кандайдыр бир деңгээлде таасир калтырса, анда жакты белгисин басып туруп, подписаться белгисин чикетип эле басып койсоңуздар болду. Ар дайым биз менен байланышта болосуздар.